Ысык Көл областындагы мас абалында кармалган судья жумушунан кетти. Бүгүн Жогорку соттун төрагасы Замирбек Базарбеков чукул атайын чогулуш уюштурду. Ошол чогулушта бул иштер каралып, ошол өзү мас судья келип, өзүнүн туура эмес кылганын, бул сот системасына, аброюна көлөкө түшүргөн үчүн, туура эмес кылгандыгы үчүн мойнуна алып, өз арызын жазып, жумуштан кетти. Ошондой эле бул ишти жаап жашырган Каракол шаарынын соту Азамат Абдираевка дагы представление берилди. Совет судей, алар дагы өз эми чечимин чыгарып, ага кандайдыр бир наказание берет. Жана ошондой эле Жогорку соттун төрагасына Замирбек Базарбековго жана ошондой эле башка бул ишке жардам берген кызматкерлерге, жөнөкөй жарандарга, баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиремин. Баарыбыз биргеликте мындай бийликти подстава кылган, элдерге туура эмес мамиле кылган, өздөрү мыйзамдуулукту сактабаган кызматкерлерди ушундай тартип жазасына чогуу алып келүүгө чакырам. Баарыңыздарга чоң рахмат. Ассалам алейкум.